Өзүбүз мына кечээки ситуациянан кийин өзүбүз уюшулуп, өзүбүз акча инициативаларын көтөрүп, өзүбүз бүт маселелерди чечип атабыз. Эми баягы Кандай маселелер болуп атат? Полный баягы ГСМ барбы, продуктасы барбы, ошолорду полный ушул жаштар менен биргелешип, полный эмелерге жеткирип атабыз. Бүт кемчилик болуп аткан жерлерге жеткирип атабыз. Элдерди эвакуация кылып, бияка биз спикерлерди өзү жумшак списоктерди жазып, акча соляркасын бияктан келип, элдер жардам кылып аткан акчалардан. Мына, баардыгы бар. Баардык спискалар бар, ошолорго акчасына биз соляркасын куюп берип, элдерди бияктан бияка ташытып, эвакуация кылып жатабыз. Анан элдерге продукта керек болсо продукта, анан суу, ошондой тамактарды жиберип, жаңыдан жаштар бүт жыйылып, өзүбүз ошентип акча топтоп, ошентип эметип жатабыз да биз. Инициативаны көтөрүп, анан жаштар Анан жаштар Үйдөн чыккан жаштарга үйүбүздөн пайызды полный жай берип атабызчы. Айылдарга таратып, Айылдарга таратып, полный элди жайгаштырып, эвакуация кылып атабыз. Анан биз мына.